Эрлан байке, тетигиндери чыгып. Следственный мероприятие боюнча айта албайм, анткени мен кол койдум ошогочу. Анткени следственный мероприятиянын ошондой немеси бар, айтууга болбойт да. Арыз жазган ошол Топ Ноч компаниясы экен. Ким экен, билбейт экенмин аны. Эмне үчүн жазыптыр, эмне үчүн, эмне себептен жазыптыр? Таң калып атабыз биз дагы. Факты көрүнүп турса, эмне үчүн жазып атыр, эмне себептен жазып атыр? Ошону мен да айта албайм азыр. Мен неме, следственный мероприятияга катышып чыкпадымбы. Айтпа, айт. Неме, мазмуну менен тааныштыңбы? Тааныштым, бирок айта албайм, кечирим сурайм. Ошондой экен, мыйзам биякта ошондой экен. Туугандар, мага миллион адам заявление жазсын, мага разницасы жок. Чын, ушундай адамдар келип колдоп берип аткандан кийин мен заявлениялардан коркпойм, ачыгын эле айтайын. Эч качан коркпо. Силерге чоң рахмат, ушинтип келип колдоп бергениңерге. Мен элим үчүн иштеп бергенге ар дайым даярмын. Заявленияны жазса, жаза беришсин үстүмөн, 15 жолу жазсын, 20 жолу жазсын. 100 жолу Мен жазсын. эң эле рахмат айтканым ушу кыргыз элиме, силерге чоң рахмат. Бир суроо берип алайын. Эрлан байке, сиз буга чейин өзүңүздүн Инстаграм баракчага мындай жаман абалда, мындай немем жабылып калышы мүмкүн деп кайрылгансыз да, жаппайсызбы? Өнүк турабыз. Жаппайбыз. Эми. Дагы бир жерин айтып кетейин деген жерим: мен баягы Не сахар долбоорунун үстүндө иштеп отуруп, көп ооруларга кабылдым. Ошол себептен кичине мындай кээде кармана албай кетип атам. Дагы бир жолу кечирим сурайм. Эмоциональный болуп. Давление болуп атат сага. Сабыр, сабыр. Эй, тетиги апаңарды бери. Интервью алып алачы, интервью. Топ Ноч компаниясынан берилиптир, ошол эле. Биз азыр элдин талабы, фирманын жетекчиси бияка келсин деп атабыз да, ошо келип береби? Туугандар, аны мен айта албайм, анткени мен мыйзам чегинде жүрүшүм керек. Мыйзам чегинде ошондой нерсе. Эй, Замира, өтпөйсүң бери. Чегинде неме болуп атат. Эме, Эрлан, сен эртең Эме, Эрлан. чакырбайбы кайра? Эрлан. Эми чакырса, келип кетем. Эрлан. Эрлан. 12де звонить этпедим беле сага? Ошо апаң менен могу экөөбүзбүз. Мына мореке элдин. Урматтуу эл журт, мына общий угуп койгула. Мына ушул жерде Нарын эли, могу жерде турган Нарын эли жол киреңди чогултту. Анан ушул жол кирени могуреки Нарын элинин атынан бензин куюп, жол кире кылып кетти. Чоң рахмат. Биздин жол киребиз ушул жерден эле кыргыздын чыран жигиттери бөлүп берди. Мен бул акчаны ала албайм. Мен ысырапты жаман.